Канча сом дейсиң? 1000 рубль. 1000 рубль дейт. О, машалла. 999 рубль. 1 рубль сдача бересиң. 1 рубль сдача берем. Burada yurganlar, yaxshimisizlar? Bizlar ham yana bir fitoboshga kelvadik. Zo'r kayfiyatlar, zo'r, a'lo. Sizlar ham kelinglar. Күчтүү эркек, бекем үй бүлө деп айтылат экен. Машалла. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде мекендештер, баарыңыздарга чоң салам. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, фитобочкага келип калдык, туугандар. Бул жерде мекендештер үчүн жанагынтип денелерине бүт суук өтүп калган, кондиционерде жүргөн, такси айдаган, доставкада иштеген, кыскасы, бүт баардык адамдар үчүн өтө сонун шартты түзүп коюп, бул жакта Назар деген инибиз фитобочканы иштетип атыптыр. Кел, Назар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың? Ден соолук жакшыбы? Кандайсыз? Ден соолук. Бул жигит өтө көп тарабынан мастер экен. Хижаманы кылат экен, фитобочканы кылат экен, массажды, бүт баардыгын жасайт экен, туугандар. Мекендештер менен амандашып. Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер, агалар, эжелер, суук өтсө, фитобочкага келиңиздер. Бул жактан сиздердин суугуңуздарды чыгарып, 18 жаштагыдай кылып чыгарабыз. О, машалла, мына сөзү жакты да, көрдүңүздөрбү? 18 жаштагыдай болуп жашарып, кудай буюрса, ушул жерден бүт баягы оор болуп, алдыңар тайып турган болсо, ушул жерге келесиңер, кудай кааласа, жакшынакай эс алып, мына бул жакта байкебиз эс алып атат, азыр кадрдан көргөзүп койсок да болот. Эми тааныштырасың эми өзүң акырын, а? Мен камераны кармап алайын. Бул жерде эмне, кандай болуп атат? Эмне болуп атат? Фитобочкада 20 мүнөт отурат, ылдыйдан влажный пар болот. Бут какшаса, бут жылыбаса, остеохондроз, ревматизм болсо, могу тизе оорулары. Тизелерге. Буттан өткөн полный сууктарды чыгарат бул. Бөйрөк ооруларына, бөйрөккө суук өтсө, Машалла. туздарды, шлактарды чыгарат. Сонун экен. Бул жерде канча фитобочка бар? Бул жерде эки фитобочка бар. Анан эки эле фитобочка, эки эле адам барабызбы деп сурагандарга, 6-7ден болуп келсеңиздер болот. Бул жакта 20 мүнөт отургузабыз. Бул жактан 20 мүнөт отургузгандан кийин бул жакта пленка оройбуз. Бул жака азыр киребиз, ал жагына. Пленкага ороп койгондон кийин фитобочканы тазалап жуйбуз дагы, экинчиси кайра эки кишини чакырып отургузабыз. Болду, сонун экен мына. Бул жагын көргөзүп коелучу, а, мына жагын. Ичи кандай болот, башчы? Мынакей. Таптаза бойдон турат мынакей. Бүт банядагыдай жыгачтар натуральный. Азыр бул жакта ошондо 20 мүнөт отурат. 20 мүнөт отурат. Бүт терди баардыгы агызат. Ооба, 20-25 мүнөт отурат. Машалла. 50 градуска чейин чыгат комнатный температурадан. 50 градуска чейин. 50 градуска чейин. Анан Адам чыдап отурабы? Чыдайт, ака. Чыдабай калгыча отургузабыз. Машалла. Анан Эгер чыгар, чыгар десе, чыгарып бересиң да. Чыгарабыз. Анан дагы бир суроону көп сурайт бул жактачы. Адам чыккандан кийин бочканы жуасыңарбы деп. Атайын биякта биздин смесьтер бар мындай. Көргөзөсүң. Буну менен чачып туруп, чачабыз дагы, мындан напор суу агат, аябай катуу. Ушуну менен бир катар тазалап жууп чыгабыз, полный вирустарды өлтүрүп. Анан кийин адамдарды отургузабыз. Тазалык сакталат. Тазалык сакталат. Ал жагынан кыжалат болуштун кереги жок. Кыжалат болуштун кереги жок. Жооп Эң беребиз. биринчи кезекте тазалык. Машалла, мына. Мына байкеме микрофон берчи, кандай болуп атат? Азыр эле отурду окшойт, а? Assalomu alaykum, vatandoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Moskvaga kelgan, meni tanigan, tanimaganlar, hamma ag'ayinlar. Maşallah. O'rta Osiyo ahillari, mana kelingizlar. Oyoq og'riq, bel og'riq va shu yerda yaxshi bo'ladigan joyga keldik biz. Ikkinchi marta kelyapmiz, yaxshi. Foydasini sezyapmiz, juda zo'r. Tozalikka rioya qilingan, yaxshi hammasi. Aka, denengizga Nazarbekka javob rahmat, Nazarbekka rahmat. Денеңизге жагып атабы, денеңизге? Yoqyapti, zo'r, ha, yaxshi. Машалла. Сууктарды чыгарат. Sovuqlarni chiqaradi, ha. О, Yaxshi, сонун. zo'r. Уже тер башталды да сизде? Ter boshlandi menda hozir, yaxshi, zo'r. Азыр эми сизди күтүп турабыз эми чыкканга чейин. Menda bel og'riq, oyoq og'riq bor edi, ancha foydasini sezyapman hozir. Yo'qolyapti, ancha zo'r. Бел оору жоголуп атат. Ha, Бут оору да кетип атат. ha, bel og'riq, oyoq og'riqlar ham yo'qolyapti hozir. Mana ikkinchi marta kelyapman hozir. Yaxshi, zo'r hammasi. Машалла, мына көрдүңүздөрбү, туугандар? Мынабу ака, атыңыз ким? Ikromjon. Икрамжан? Икрамжан акам билет экен да канча жашты, карагыла. Фитобочкага келип алыптыр, эч кимге айтпай. Өзү жалгыз келип алып, кудай кааласа, эс алып атат. Машалла. Мына суу эмне? Бул жакта отурганда суусагандарга мондай суу чай беребиз, кийгот деген чай бул. Атайын дары чай. Дары чай ушудан ичет. Ушудан ичип отурат. Энергия бул дагы. Энергия берет. Давлениясы көтөрүлүп кеткендердин давлениясын түшүрүп турат бул атайын ушундай чай. Сонун чай экен, а, бул жагы. Азыр эми бул жактагы фитобочкадан кийинкилер каягына барабыз? Бул жактан 20-25 мүнөт отуруп чыккандан кийин сразу бул жака келебиз. Мына кара. Ого, биякта да адам көп го. Ассаламу алейкум. Assalomu alaykum. Кандайсыз, ака? Rahmat, yaxshi. Ден соолугуңуз жакшыбы? Musofirda yurganlar yaxshimisizlar? Bizlar ham yana bir fitobochkaga kelvadik. Zo'r kayfiyatlar, zo'r a'lo. Sizlar ham kelinglar, dam olib ketasizlar. Oyoq og'riq, bel og'riqini zo'r. Э, машалла, жашоо силердики болуп атыптыр да. Э, бирөө жарымга тууган урукка, досторго айтып койдуңарбы? Albatta aytamiz, endi aytamiz. А, машалла, мына. Жакшы, бул жерде эмне болуп атат? Ушу түшүндүрө кетсең, бул эмнеге ороп койгонсуңар? Бул жакта могу одеялдын ичинде пленка бар, одноразовый. Ар бир адамга бирден колдонобуз. Бунун ичинен бал, черный тмин, дары чөптөрдүн атайын аралашмасы бар моундай. Моундай сүйкөбүз атайын, бул суук чыгарат. А, суук өткөнүн баардыгын чыгарат. Суук өткөндөйлөргө полный сүйкөйбүз дагы, муну сүйкөп, пленкага ороп, анан кийин одеял менен мындай кылып дымдап коебуз. Машалла. Ушундай Мына акыбалда караңыздар, э. 20 мүнөт жатат. 20 мүнөт эс алат. 20 мүнөт эс алат. Бул жакта тердесе, беттерин арчып турабыз. А, өзүңөр арчып турасыңар, колду чыгарбайт. Жок, чыгарбайт, кыймылдабай жатат. А, машалла, бияктагы акам эмне кылып атат, акам? Ассаламу алейкум. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ака, кандайсыз? Rahmat, yaxshi. Э, сизге жаккан окшойт да баарынан, а? Ha, judayam, judayam. Assalomu alaykum, vatandoshlar. Ha, musofirda yurgan aka ukalar, opa singillar. Judayam yaxshi, ajoyib yer, ajoyib. Bel og'riq, oyoq og'rig'i, nechta kasalliklar bo'lsa, hammasini oladi, hammasini. Канча жолу келдиңиз? Men почти 2 yil bo'ldi kelaman shu yerga. А, экинчи жолу келип атасыз. Ha, 2 yil bo'ldi kelaman, judayam ajoyib yer. Nima ham qo'llari yengil judayam. Hammasi yaxshi. Азыр бияктан тургандан кийин массажга барасыз. Ha, xudo xohlasa, massajga bu yerdan turganman. Е, Sizlar ham mashallah. kelinglar, hammaga tavsiya qilamiz. Judayam ajoyib. Негизи результатын байкап атасызбы? Ha, albatta. Бул жакта 20 мүнөт отуруп чыкканыңыздардан кийин биякта массаж кылып беребиз. Охо, мына. Бул жакта 10 мүнөт, 10-15 мүнөт бутта баштан бутка чейин массаж болот. Точечный. Бүт массаж бар. Жанагындай. Точечный массаж, классический массаж кылабыз. А, бүт денеге жага турган массаждар экен да? Денеге жага турган. Анан кийин хижама да кылабыз бул жерде. А, машалла. Анан эми, Назар, фитобочка боюнча жалпы акчалары кандай? Баалары кандай болот? Фитобочканын акчасы, фитобочкада 20 мүнөт отурасыздар. Ал жактан чыккандан кийин пленкада 20 мүнөт, полный денеге массаж болот, ошол баардыгы биригип ичинде 1000 рубль чөп чайлары менен. Машалла, ушунча арзанбы? Ушунча арзан. Же мен келгенге ушундай кылып атасыңбы? Сиз келгенге скидка, акция болуп атат экен. Машалла, мына караңыздар. Буга чейин деле 1000 сомдон. Буга чейин деле 1000 сом. Э, мекендештер, караңыздар эми, мына фитобочканын өзүндө бир 20 мүнөт, бул жакта дагы пленкада оролуп, дары чөптөр менен 20 мүнөт, анан бул жагында массажы менен 20 мүнөт. Жалпысынан бир сааттык эс алууда денеңиздерди жаңылап, ушунчалык бир күч кубатка ээ болот экенсиздер дагы, ошонун баардыгы канча сом дейсиң? 1000 рубль. 1000 рубль дейт. О, машалла, 999 рубль. 1 рубль сдача бересиң. 1 рубль сдача берем. Машалла, мына караңыздар, э, мекендештер үчүн өтө сонун шарт түзүп коюптур. Массажды баштадың. Баштадык, ака. Эмне деген массаж жасалат ошондо? Бул жакта жеңил точечный түрүн жасайбыз биз. Бул жактан чыккандан кийин жеңил атайын фитобочкага полный отуруп чыккандан кийин адамдын денеси жүйүп калат да, уже жеңил түрү кете берет бул жака. Бул жакта биздин Алихеров өнөктөшүбүздүн дарылары бар. Атайын простатитке, мужской жака, тез туалетке барган агалар үчүн. Анан бул балалуу болуунун шансын көбөйтөт, тестостеронду көбөйтөт, потенцияны көбөйтөт. Бул жакта фитобочкадан чыккандан кийин бүт баары массаждар бүткөндөн кийин булардан эмне кылат? Ичишеби? Булардан ичип кетсе болот негизи эркек кишилер үчүн. Күчтүү эркек. Ичип койсо пайдалуу. Ичип койсо пайдалуу. Күчтүү эркек бекем үй бүлө деп айтылат экен. Машалла, мына сөз рекламанын эң туу чокусу да, туугандар, көрдүңүздөрбү? Күчтүү эркек бекем үй бүлө дейт. Бул сөздүн негизи терең мааниси өтө чоң да. Түшүнгөндөр сразу бирден лайкты басып, комментарийди жазгыла, туугандар. Астындагы дарылар кандай дарылар? Бул жакта сенол бар, арыктатат, ичеги карындарды, ички кишечниктерди тазалайт бул. Машалла. Жогорудагылар дагы ушул эме сыяктуу окшойт, а? Булар мужской жака полный, мынау простатит, тез туалетке барган, геморрой барларга. Машалла. Андан сырткары бизде биякта женский бар, женский зал өзүнчө болот, аял кишилер карайт. Азыр ичинде аял кишилер болгон үчүн кире албайт азыр ичиге. Аял кишилерди кандай болот? Аял кишилерди аялдар массаж кылабы? Аял кишини полный аял киши карайт. Ичинен киргенден сыртка чыкканга чейин. Машалла, сонун экен. Ушул жери өтө сонун экен мына. Семейный келсеңиздер, эркектер бияка кирип кетет, аялдар бияка кирип өз өзүнчө болуп аралашпайсыздар, аке. Мына, мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул жакта вообще туугандар кантип эс алганды билет да. Мына фитобочканы көрдүңүздөр, экөөнү таптаза кылып жууп, азыр мынадан турду мына. Ичин карасаңыздар, куп-курук бойдон турат азырчы. Караңыздар, мына камерада эле көргөзүп атат. Эми, туугандар, эмне дейбиз? Келгиле, ден соолукту бекемдейли. Баягынтип сууга өтүп калгандар, көптөн бери балалуу боло албай жүргөндөр, сууга өтүп калган окшойт, ал жерим ооруп атат, бул жерим ооруп атат, тизем ооруп атат дегендердин баардыгы келсеңиздер, кудай буюрса, ушундай фитобочкада Назар деген жигит ушул жерде кызматта экен. Ошондуктан экранга адресин, дарегин, телефон номерин жазып коебуз. Ушул баардык услугалардын баардыгы биригип 1000 рубль болот экен, туугандар. 1000 рубльга бир чайканага кирип чай ичип койсоң деле болот. Бирок ушул жерге келип, жана денеңдеги сууктарды чыгарып, бир денени жеңилдетип, күч кубатка толуп кетсең да болот экен. Тандоо өзүңүздөрдө. Мен баарыңыздарга сунуштайм. Мен азыр өзүм Назар менен сүйлөшүп атам. Кудай буюрса, бир адам азыраак учурунда келип, мен дагы өзүмчө келип, достор менен келип, аябай бир сүйлөшкөнчө, тамашалашканча, кыскасы, эс алып кетсең, сонун жер экен. Мындай тынч экен, ызы чуу эмес, денеге жага турган, адамга жага турган. Эң негизгиси, бүт массаждар бүткөндөн кийин чыгып баратканыңыздарда ысык чай берет экен. Туугандар, келиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Эгерде сиздер Москва шаарында туруп, Казакстанга кирди чыктыга ишеничтүү жана тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мына ушул экранда турган номерге чалыңыздар. Шамил деген жигит.